Мен бүгүн атайын мына соцсеттен камча кыдыршаевич ташиевке кайрылуу жолдодум эле. Буга эмне себеп болду? Эртең менен эрте мен өкүл балам, тууган уста болот, Нышанбай деген жигит бар. Иманкулов, Талантбекович Нышанбай. Үйүнө келип тинтүү жүргүзүп аткан боюнча өкүл кызым чалып калды. Анан биз баргы чакты уже эшик алып чыгып баратыптыр өкүл балам. Анан мен суроп атам да тергөөчүдөн, эмне болду? Эмне маселе? Кандай болуп атат десек, Жалабат областындагы УКМКнын тергөөчүсү ходатайство келтирип атат. Ушундай соцсетте активдүү өзүн алып барган Иманкулов Нышанбай дегендин үйүн обыск кылганга. Жана бул соцсеттерде дейт Азимбек Бекназаров деген аккаунтту пайдаланып коомдук саясий кырдаалга орлотуп атат жана чакырыктар жасап атат деп жазыптыр да. Жазып анан ошонун негизинде үйүндө обыск жүргүзүп, өзүн сурак алып келүү боюнча опер кызматкерлери жибериптир. Мен таң калганым бир эле нерсе, караңыздар. Азимбек Бекназаров деген аккаунт бар Facebook'ta. Аны кемпироватчылардын билдирүүлөрүн, Бекназаров өзүнүн жеке билдирүүлөрүн ошо баракчадан чыгарат. Азимбек Бекназаров деген ким экенин элдин баары билет. Эгер ушул баракчадан мыйзамсыз чакырыктар тышталып аткан болсо, тергөөчү биринчи очередь Азимбек Бекназаровдун өзүн сураш керек. Бул сиздикиби? Сиз жазып атасызбы? Сиз эмнеге чыгарып атасыз мындай нерсени? Иш козгойт турган болсо, ошонун үстүнөн козголуш керек да. Анан кийин неки Иманкул Нышанбай Иманкулов ушундай Бекназаров аккаунтун колдонуп атат дегенге негиз барбы деп аткан таң калыштуу суроо да. А мен тергөөчүлөр айтам, кызсыңар. Азимбек Бекназаров деген аккаунт бул расмий баракчасы атамдын. Жазгандары барды өзүнүн кол жазмасы бар. Чыгарып аткан билдирүүлөрүн баарынын кол жазмасы бар. Адвокат аркылуу чыгарып, ал соцсеттерде өзүнүн баракчасын расмий таркатып атат. Бул баланын эмне күнөсү бар? Таң калыштуу да? Жөнөкөй эле нерсе. Анан ошого биз мыйзамсыз деп ошо эсептеп, анан ошо камчы кыдыршаевичке кайрылганга туура келди. Суранын иш как төрагазы катары сиз ушундай мыйзамды алдын алсаңыздар депчи. Анан мынакей Бекназаровдун өзүнөн дагы немеси аркылуу билдирүү чыкты адвокат аркылуу. Мыйзамсыз камакта отурушкан кемпироватчылардын атынан чыгып жаткан кайрылуулар билдирүүлөргө баарына биз жооп беребиз. Бул биздин расмий баракча деп атат. Эми ошону чырылатып алып кетиштин кереги бар беле? 98-жылкы балага туулган бала, эки кичинекей баласы бар, келинчеги бар. Эртең менен эрте эле айтпай эле дебей эле кирип барышыптыр үйүнө. Жаш балдары бар. Мынчалыкка барбаш керек деп ойлойм да, мынчалыкка барбаш керек. Мен түшүнөм, эгер бир фейк аккаунт ушундай туура эмес маалыматтар таркаткан болсо, анын ким жазып атканын издеп келип анан сени таптык, сенин тешиң бар экен десе, бул башка маселе. Бул жерде аккаунт Азимбек Бекназаров. Ал моюнга алып атат, менин аккаунтум, мен жазып атам депчи. Анын ушундай мыйзам иштерге барганыбыз бизге туура эмес да. Бул бала менин өкүл балам да болот, анын үстүнө баягы жакын баламдай эле болуп калган жигит да. Ошого күйүп атам, ушундай адилетсиз болсочу. Ошол айтайын дегенбиз. Азыркы убакта ошо өкүл балаңыз азыр каякта? Биз мен келген учурда Бишкек шаардык улуттук коопсуздук кызматына алабыз деп ошол жакка алып барабыз деген. Артынан барып адвокат киргизчекти, Жалабатка алып кеттик деди. Азыр Жалабатка алып кетип атат, жолдо кетишип атыптыр. Эми ушундай маалымат келди, биз точно алып кетти, алып кетпеди билбейм, бирок козголгон кылмыш тинтүү боюнча токтомдо ошентип турат, что Жалабаттагы тергөөчү Ураевдин атынан ходатайство келтирилген. Ушул негизинде ошол жака сурак алып кетишти. Бирок эми таң калыштуу да, Азимбек Бекназаров деген аккаунтту издегиз келсе өзүнөн эле сурасын да, сиздикиби, мына билдирүү сиздикиби депчи. Баардык билдирүүлөрүн момундай кол жазмасы менен чыгарылган билдирүүлөрү бар. Жашыруун эмес ал. Жана атамдан мүмкүн жашырган жок. Ушул негизинен. Ошо азыр эмне кандай бир жолдорду эметип атасыңар? Эми баягы адвокат жалдадык, Жалабаттан дайындадык, эми бияка жетишпей калдык. Эми жолдо кандай алып барат, коопсуздугу биз үчүн аябай камтама болуп атабыз. Ошол себептен силерден да мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ушу УКМКнын төрагасы Ташиевке кайрылып кетет элек. Урматтуу камчы кыдыршаевич, сураныч. Мындай башталганга жол бербеңиз. Аман эсен тиги балабыз жетип алса экен эми. Ошону тилеп атабыз. А так адвокат айттык, барып катыш дедик. Азыр мен кол жазманы дагы мен такси аркылуу берип жиберем эми адвокаттын колуна. Бул аккаунт меники деген тастыктама. Бекназаровдун өзүнүкү. Аны тастыктап атса, анын фейкти колдонуп атасың деп кантип чыгарышат? Ошол ушундай кылабыз.